Ассалому алейкум, урматтуу Элдик каналынын көрүүчүлөрү! Мына өзүңүздөр байкадыңыздар, кыжым, пахмал, ушул нерселерди сиздерге сонун кылып тартып көргөзөйлү деп келдик. Кара Суу базарында, Оомат базары. 11-ряд, 66, 67-контейнер. Саламатсыздарбы? Бул Мээрим айымды, урматтуу көрүүчүлөр, таанып калдыңыздар окшойт. Биз буга чейинки видеодон киргизген элек. Анан «Дагы тарт, дагы тарт» деп сиздер да тойбой бизге кайра кайра жаздыңыздар эле. Мына сиздердин суранычыңыздар боюнча Мээрим айым бизге кыжым, пахмалдарды көргөзүп бермекчи. Соодаңыздар кандай болуп атат? Жакшы, кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Кыргыз элим, баардыгы көргөндөй, мен эч ишенген эмесмин интернеттен көрүп, мындай келишеби, келишпейби деп. Аябай көбү сурайт экен, көбү чалат экен. Рахмат, келип туруңуздар, келип соода кылганыңыздарга чоң рахмат. Мени таанып билгендер, ыраазыбыз. Азыр бул видеодон дагы эми бир сыйра биздин эжекелерибиз, алтындай болгон көрүүчүлөрүбүздүн эмесин канааттандырып, бир сонун товарларыңызды айтып бересиз деп мен ишенем. Болду, четинен кыжымдан көрсөтүп баштайынбы? Ооба. Кыжымдардан болсо, мына однотонный кыжымдар. Кыжымдарды ошо мурун деле көрсөтүп бергенмин мен сиздерге. Таза кыжым, арзан кыжым болот. Ленинградский станок и Өзбекстандын МЧЖ деген станогу. Муну четинде жука болот мындай. Мыналордун чети мындай, тазасыныкы түктүү болот. Мына көрдүңүздөрбү, Ленинград станоктор мыналар. Полный метражы 560 сомдон кылып берип атабыз. Рулон алсаңыздар, 20 сом разница болот. Рулондо мындай 50 метр, 50дөн жогору болот. А мына МЧЖлар 30 метрге дейри гана болот, 25, 30, ошондой болот. 50 метр дегендер только ленинградский болот. Анан кийин гүлдүүлөр болот. Ушул эле кыжымдын гүлдүү кыжымдары, гүлсүз кыжымдар болуп кете берет. Мына булар бирок ленинградский болбойт, булар только Өзбекстан станок и тайлак деп келет. Ленинградский деп сиз Ленинградда жасалганбы? Ленинграддан жасалбайт, Ленинград станок Өзбекстандан келет баардык кыжым, бирок станогу Россияда бул. А мына станок Өзбекстандын өзүнүн станогу, ошон үчүн разница болот мына түгүнөнчү. Түшүнүктүү. Бунун баасы канча? 560 сомдон болот. Рулон алсаңыздар, ошо 20 сом уступка болот, кичине азайтып беребиз 20 сомдон. Булар баардыгы 35 метр, 33 метр, ошондой болот рулондо. Түшүнүктүү. Достор, видеонун башында дагы биз айта кетели, сиздерде жеткизүү жагы кандай? Онлайн заказ кылган болсо? Ооба, заказдар болуп атат. Онлайндан любой жака заказ берсе, жеткирип беребиз. Ошко. Түндүк, түштүк, любой жака служба доставки менен жөнөтүшө берет экен. Достор, баасы эң арзан деп толук ишенсеңиздер болот. Мээрим эжени биз өзү негизи баягы каармандарды тартканда издеп жүрүп, аябай сонун, алтындай болгон көрүүчүлөргө жага тургандарын табабыз. Мээрим эжекени дагы бизге мындай кудай жолуктурду десек болот да. Ушул кыжымдар. Андан кийин эле септин эң көп бере тургандары бизде курак. Биздин кыргыздар обязательно куракка басымды көбүрөөк жасашат. Септе биринчи очередте куракты алышат. Куракта төрт төшөк, 12 жастык болот. Мына Ханбике курактын жаңы новинка түрү, жаңы келди, электросвет деп. Төрт төшөк, 12 жастык болот, 3 метр ширинасы, комплеги 10,5 миң сом. Төрт төшөк, 12 подушкасы, бамбуковый, полный бамбук. Ушул эле материалга анан мындай синтофон басылып, азыр жаңы келип атат, 3D деп жаңы чыккандар, глянцевый, 14 миңден. Мына 16 миң, 17 миң сатып атышат. 14 000 сом комплект. Канча дедиңиз? Төрт төшөк, 12 жастык. Өзү баары эле төрт төшөк, 12 жастык. 12 жастык болот стандарт набордо ошондой болот. Бир үйдүн бир эменин эмеси. Ушулардын расцветкасы мына 3Dлар. 3D деп ошо мына жерине мочалка коюлгандагысы 3D деп айтылат. Мындай кармаганында бери чыгып турат экен да, достор. Өзү кулпуруп. Андан кийин жана мурунку эмеде дагы көрсөткөм, мына миң курак суусу менен дегендер. Булар төрт төшөк, 12 жастык, 11 миң кылып берип атабыз. Бамбуковый, үч катар суусу менен, төрт катар суусу менен болуп кетет. Мыналар, ушулар расцветкалары мына сиреневый, голубой, ментол, бүт цветтер болот. Арты дагы булардыкы таза хб, мына полный таза хбдан коюлат, синтетика эмес. Ширинасы да 3 метр. Лазер менен кыркылган үчүн тегиз чыгат төшөктөрүбүзчү. Жакшы, өтө сонун, сонун, сонун. Бааларын айтып атабызбы булардын? Баалары ушу миң курактыкы 11 000 сом. Баардыгы ушул миң куракты көрсөтүп аткан. Миң курак, мыналар азыр миң курак экен, 11 000 сом. 11 000 сом мына жерге чейин. Комплект ошондой эле, размерлерин айттык. Анан мына марал төшөккө сайылган төшөк мына. Вышивкасы менен аябай сонун бул дагы. Бунун да арты ХБ, таза ХБ, ширинасы 3 метр. Бул дагы 11 000 сом. 11 000 сом экен, достор. Барсеткалары разный, мына коричневый, ментол. Анан арзаныраак, капчыкка ылайык деген эмелер мынолор арзаныраак. Марал төшөк, эме, мурас төшөгүбүз, бамбук. Булар дагы төрт төшөк, 12 жастыгы, 8000 сом. 8000 сом. Бул эң арзандарынанбы? Орточолорунан. Орточолорунан. Орто бааларыбыз. Демек, мындан дагы арзандары бар. Будан арзаны уже курак. Канча курак көп болсо, ошончо кымбат болуп кете берет. Мына марал төшөк, мурас төшөктөрүбүз эки курактан болгон үчүн, мына эки тарабында курагы бар, эки чекесинде оймосу бар болгон үчүн булар арзаныраак да, 8000 сом. Мен ойлоп атпаймынбы, материалдары начарыраак окшойт Жок. деп. Материал баардыгыныкы бир. Баарыныкы бир. Бамбук материал. Только курагы канча ручная работа көп кошулса, ошончо кымбат болуп кете берет. А мыного вышивка басылган үчүн кымбат болуп кетет, ушунун эле вышивкасы. Түшүнүктүү. Сложный, кыйын экен да. Мына азыр Ханбийке курак деп сатылып атат. Мына глянцевыйлары аябай жаңы чыкты. Мына 9000 сомдон, төрт төшөк, 12 жастык. 9000 сом экен, достор. Төрт төшөк, 12 жастык, Ханбийке. Мына голубой цвет, фиолетовый цвет, серый цвет, мына баардык цветтери бар. Расцветка аябай көп. Сира мынтип көргөзөлү. Коричневый, мебельный деп азыр мебельге окшотуп алып атышат. Бул канча? Бул дагы ошо Ханбийкенин. Ханбийкенин расцветкасы экен. 9000 сомдон. Ушул да сонун экен, э. Бул золотистый нерсе. Жаңы чыкты ушул золотистый. Новинка экен. Новинка, 9000 сом. Бул да Ханбийке. Расцветка булар баардыгы. Бүт Ханбийке э мыналардын баардыгы? Баардыгы бамбук. Жана арзаныраак дегенибиз мыналар. Эмнени байкадыңыз? Буда курак жок, жөн эле оймо. Жөнөкөй экен, а. Бамбук төшөк, жөн эле оймосу, курагы Канча жок. бул? Бул 6500 сом. 6500 сом, достор. Кайсы расцветка, ачып көргөзүңүз. Ментол цвет, серый цвет, болото цвет, коричневый, фиолетовый, розовый, бүт цвети бар. Голубой цвети дагы бар эле, голубой экинчи этажында. Жети түстүү экен да, э. Баардык цвети. Так, буларыңызчы? Андан кийин мына эң кымбат төшөктөрүбүз, глянцевый, 1000 курак деп коет, 40 курак, 1000 курак деп. Анан буда сложность көп. Мына материалы дагы бамбуктун глянцевыйы, мына жалтырап турат, көрдүңүзбү? Матовый. Туура, мына башкалардан айырмаланып турат экен. Алар матовый болот, булар глянцевый болот. Глянцевый дегенибиз бул жалтырак, кымбатыраак болот бамбуктан караганда аз маз. Төрт төшөк, 12 жастыгы, 18 000 интернетте сатылып атат, булар 16 000 кылып берип атабыз. Аркасы да эң кымбат ХБдан. Интернетте 18 000ден сатып атыптыр. 16 000 кылып берип атабыз. Сиз 16 000ден кылып бересиз. Эң кымбаттарыбыз. Мисалы, Баткенден же болбосо Жалал Абад, Таластан олтуруп сизге чалып, ушундан мага жөнөт деген болсо, жөнөтүп бере бересиз, э, 16 000 сомдон. 16 000 эле кылып беребиз. Доставкасыны, по моему, служба поддержка канча? Мисалы үчүн, 400 сом алса Таласка, керек. эмеге болсо 100 сом мен Ошко дейин салдырып берем. Анан нарагына, Таласка болсо, өздөрү таксиге салып сүйлөшүшөт телефондочу. Арзан эле ол. Арзан эле, 100 сом, 200 сом менен любой жака доставка кылып берип атышат. Алайга деле, Чоң Алай, полный заказ келип. 3D төшөк, майда курак. Мына байкасаңыз керек, мыналарда чоңураак курак болот, көрдүңүзбү? Буларда майда курак. Бул да жаңы. Кайсы жерин айтып атасыз, түшүнбөй атам. Курагын айтып атам, мына курагы. Булар кичинекейирээк экен, а буларда чоңураак экен. Курак, мына жери чоң курак. Булардыкы бул кичинекей болгон үчүн кымбатыраак болду. Майда курак болгон үчүн, ручная работа көп болгон үчүн булар кымбатыраак болот. Материалы бамбук булар деле. Төрт төшөк, 12 жастыгы, 16 000 сом. 16 000 сом. Бунун эки эле цвети калды. Мына бордовый цвет, мына коричневый цвет. Булардын подушкасы да мыналардын подушкасына караганда чоңураак болот, 60ка 60. Мыналардыкы 52 50 болот. Подушкасы мындай айландырып, ушундай курак болуп чыгат да. А мунаныкы подушкасы аз маз кичинерээк болуп чыгат, мындай жарты болупчу. Бунуку айландырып, ушундай подушка болуп чыгат, подушкасы да жөлөңүчү. Түшүнүктүү. Мына экөө. Ушул эки расцветка. Эки расцветка. Баардыгы эме. Мына ал 3Дбыздын арзаныраагы, 12 000 сомдугу. Бизде айтышат, 3Дны эмнеге кымбат сенде депчи. 3Днын түрү көп да, мочалка чыкса эле 3D болбойт да. Мынаны карап, мынодо эмнесинен айырмалап атат? Буда даже мыналардан бери чыгып турабы, э, 3D болуп. Бул арзаныраак болот. Мыналарчы оймо, мынандай гүлдүү, мыналар кошулса, бул арзан төшөк. Значит, 14 000 дегенден эмнесине разница? Мынада көрдүңүзбү, жаныбар багында оймолор кошулбаган, жалаң эле курак. А мынодо жаныбар менен эмелерди кошуп койгон үчүн бул арзаныраак да, төрт эле курак кошулган. Бул 12 000 сом, 3Днын арзаны. Бунун канча расцветкасы? Бул дагы бир. Бул жакта, сыртта расцветкаларычы. Сыртта экен, а. Бул мына жанагы глянцевыйдан, бул 14 000дүктөр. Мыналар полный 14 000дүк глянцевыйлар. Мына ошо глянцевыйдын 3Длары булар дагы. Буда дагы жаныбар жок, глянцевый. 14 000, э? 14 000дүк 3Длар, полный 3D. Андан кийин килем төшөктөр. Ошо курак алынгандан кийин эле килем төшөк кошушат. Мадонналар 7000 сомдон, зымы жоктор булар. Мадонна Турция болот, булардын кытайы жок. Мына Мадоннанын кытайы жок. Бизде көбүнчө телефондон сурайт менде, кытайбы, каяктыкы депчи. Кечээ эмеден кийин жок, булар только Турция болот. Кытай дегендер мондой жалтырагыраак болот, мына. Зымы барбы, э? Бар, жалтырак болот. Булар зымы чыгып кетеби же кандай бул? Мына жакшысы чыкпайт, арзаныраагы чыгышы мүмкүн, но жакшысы чыкпайт. Бул канча, жакшы? Бул комплекти 12 000 сом болсо, бунуку 7500 сом болот. Разница ошодон да. Так, бунун 7000 сомдуктун канча расцветкасы? Буларды көргөзүп коелу. 12 000. Бунун расцветкалары көп. 12 000 сомдуктун мына расцветкалары артта калып кетиптир. Мыналар баардыгы ошол 12 000дүктөр. 7000 сомдукту мен пробага эле эмне жерге коюп койгом, наркы контейнеримде, азыр көрсөтөм арзаныраагынчы. Мына сразу эле билинет арзан менен кымбаттычы, көрүнгөндө эле. Түшүнүктүү. Мыналарыңыз жакшылар экен, э, 12 000. 12 000, сайбай, зымы сайбайт, тазасы. Так, эми буларды дагы бир сыйра ачып көргөзүңүз мынтип расцветкасын. Мыналар ошо Турция, 7000 сомдон, зым пымы жок. Скромный деп, азыр богатый, скромныйлар деп жаштар көбүнчө алып атышат, жалтырак палтырагы жок депчи. Ушулар аябай сонун кетти да, 7000 сом набору. 7,5 сатканбыз, 7000 кылып берип атабыз. Азыр сезон жок, эртең орозодон кийин билбейбиз. Бирок азыр доллар өсүп атат, бизде 88,20 болуп атат уже. Мына 7000 сомдуктун расцветкалары. Анан бунун дагы новинкасы келди. Мына мунун расцветкаларын азыр түгөптүр, экинчи этажында голубой, серый, хаки цвет. Мынанын байкасаңыз, 1000 курактын килем төшөгү келди да. Могул курак бар го, ошонун килеми басылып келди Мадоннага. Мына көрдүңүзбү, курак төшөк, 1000 курактын Мадонна төшөгү, жаңы расцветкалар. Мадонна деп бул модельби, э? Мадонна деп аты, килем төшөктүн аты Мадонна. Мадонна жер. Канча бул баасы? Төрт төшөк, 12 жастыгы 7000 сом. 7000 сом, э? Бунун мындай голубой цвети болот, серый цвети болот, анан хаки цвет, үч расцветка. Мына мындай үч расцветкада экен да, достор, э? Булардын гүлү бөлөк, цвети ушундайлар бар деп атпаймынбы. Мындай. Гүлү башка экен. Мынанын гүлүнүн ушундай расцветкалары бар. Түшүнүктүү. Азыр мына жеринде сатылыптыр. Ушулар 7000 сомдон, зымы жоктор. Мынанысы да жаңы келди, 1000 курак Ханбийкенин, мына Ханбийкенин килемдүү Мадоннасы. Ким жазып атат? Баасын айттыкпы? 7000 сомдон. Булар баардыгы зымы жоктор, 7000 сом. Анан эми башталды мына зымдуусу. Ошол эле 1000 курактын мына зым басылганы. Разницасы мынандай: мынунун мына жерине зым басылбайт, байкасаңыз керек, зымы жок. Мынанын мына жерлерине зым басылат. Ал зым эмнеге басат экен? Зымдуусу кымбатыраак болот, зымсызы арзаныраак болот. Эми көркөмүнө карайт да. Бул 8000 болсо комплеги, бул 7000 сом. Ушулар 8000 сомдон. Мына зымдуу расцветкалары голубой цвет, серый цвет. Мына аябай богатый, сонун чыгып атат. Андан кийин мыноолор 8000 сомдон, сонун Мадонна, 3 метр ширинасы, Турция, төрт төшөк, 12 жастыгы. Булар прям Турциядан келеби? Булар полный Турциядан келет. Кытайдан келгендер только жастыктар. Ооба, полный өзүбүз заказ кылабыз. Биз мурун барып келгенбиз. Только Келишим негизинде иштейт экенсиздер да фабрикалар менен. 8000 сомдон. Булар 8000ден экен, достор. 8000, төрт төшөк, 12 жастык Мадонна. Алты төшөк кылып дагы беребиз. Залдарга эме кылып берсе, заказ беришсе, ушуну алты төшөк кылып беребиз. Курак узагыраак да болот, мына срочно дегендерге бар. Алты төшөк, 18 подушка кылып беребиз. Бир жарым. Индивидуальный заказ кылып, мага мынанчадан монча жастык мындай деп өзүнүн керектүү санын айткан болсо, сиздер тууралап берет экенсиздер, э? Анан мынабул жанагы мен айдың деп мурда дагы көрсөткөнмүн го, ошол айдың төшөктөрдү көбү жактырышат. Мына ушул айдың төшөктөр 10 000 сомдон, төрт төшөк, 12 жастык. Бул мынаудан аз маз качество бөлөк керек, фирмасы да бөлөк да. Айдын Текстиль дегенде уже аялдар түшүнөт. Бул аз маз жукараак качестводон болот, булар калыңыраактан болот. Мунун акчасы канча? 10 000 сом, төрт төшөк, 12 жастык. Бунун расцветкалары көп. Мына серыйы бар, мондой салатовыйы бар, мынабул дагы айдыңдан, мынабул бордовый дагы бар. Бул бордовыйду көбү жактырып атышат. Бунун эч модасы калбайт. Мына көчөтчү, арча көчөт деп эң ходовой кеткен көчөт. Ушулар полный ошол эме. Анан дагы бир жаңылыгыбыз: мурдакыда мамалак деп көрсөткөнбүз го, бежевый. Баардыгы эле мамалак кайсы деп. Мына цветибиз жаңы келди. Мен мынтип көрдүм беле ошондо. Бир апта болду, ушул рассеткабыз жаңы келди. Калбай калды беле ал мамалак? Мамалак бул цвети чыга элек эле да, бежевый цветин көрсөткөнбүз да. Мына цвети бир апта болду келгенине, аябай богатый кетип атат, сразу келери менен эле сатып бүтүп атабыз. Дагы бир жолу айта кетейин, чындыгында жакшы көрүнөт экен мунубуз. Акчасын айтабызбы? Төрт төшөк, 12 жастыгын 17 000 сомго берип атабыз. 17 000 сом экен, достор, чындыгында вообще сонун көрүнөт экен, э. Ушул мамалактар. Так, дагы? Андан кийин жанагы кыжымдар, мына четине сайылган кыжым жер төшөктөр, мына подушкасы менен болот. Төрт төшөк, 12 жастыгы 12 000 сом. Буларды 14 000, 13 000 сатып атышат, 12 000 кылып берип атабыз. Рассетка мына мындай карасы менени бар, мындай карасы, жашылы менени бар, көгү бар, анын ортосунда мына жеринде жашылы дагы бар эле, көгү келет, заказ кылсаңыз. Анан мына марал төшөктөрүбүз, марал төшөктөр дагы кара сууда жок, бир эле менде бар деп мактанып коеюнбу? Мактана бериңиз, мактанчу нерсенин болсо. Марал төшөк бу да Периэтнодо да аябай жакшы сатып атышат. Кичине. 18 000 сомдон болуп атат, 12 000ден кылып берип атабыз. Төрт төшөк, 12 жастык. Септи аябай богатый чыгып атат бунун төшөктөрү. Булар, эже, менин түшүнүгүмдө, пахтасы жок, баягы ичине эчтеке салынбай, ушул бойдон берилет да. Если пахтасы менен боло турган болсо, 3000 сом кошулуп калат. Любой төшөккө 3000 кошулат. Если пахтасы менен заказ беришсе, 2 күндө даярдап беребиз. Төрт төшөк, 12 подушканы пахта салып, кабытып, даяр кылып, 3000 сом кошулат. Мисалы үчүн, 12 000 болсо, мына марал төшөгүбүз 15 000 болуп калат да. Рассеткасы бирок бар. Ошол выгодный го дейм, 3000 сом доплата кылып, полностью пахтасы менен. Себеби булар азыр интернетте канча убаракерчилик болсо керек, үйдө пахта сатып кел, анан аны. Кээ бир эжелерибиз эми өзүбүз кенен үйдө отуруп калып эме кылабыз дегендер чехолун алышат да көпчүлүгү. Бизде чехолдор көп болгон үчүн ошо. Мына рассеткалар ошо марал төшөктөн. Мына ал төшөгүбүз да жаңы келди. Бул мурункуда көрүлө элек эле, ушул марал эле деп айтылып келатат, булар дагы жаңы. Мына аябай сонун вышивкасы менен четиндегилер дагы, көрдүңүзбү? Булар дагы ошо марал төшөк, рассеткасы менен, мына подушкасы болуп, көрдүңүзбү? Арты мындай бамбук, мына замочкасы да скрытый, аябай богатый. Бул ичинде салып коюпсуздар, э? Ичине синтофон, эми көргөзмөгө коюп коебуз. Ушундай. Акчасы канча мунун, айттыкпы? 12 000 дедик, э? Төрт төшөк, 12 жастык. Анан могул каркыра төшөгүбүз дагы жаңы келди. Мындай каркыра деп жаңы келип атат. Жаңы төшөктөр көп, менде рассветка дагы көп. Элде жок товарлар сатат экенсиз да, өзгөчө эжебиз да сиз. Каркыра төшөгүбүз. Азыр жаштар көбүнчө скромный дегендер мындай курактын ордуна ошол курактарды аябай жакшы алып атат. Булар дагы 10 000 сомдон кылып берип атабыз. Төрт төшөк, 12 жастык. 10 000 сом экен, достор. Шейшеп эмне материал коюп коюптурсуз, э? Шейшептик материалдар мурда дагы бар эле. Эң жакшы татканыбыз лен. Лен деген шейшебиз. Ширина 2,40, 210 сомдон болуп атат. 200дөн кылып беребиз. Эни 2,40, 2 метр 40 сантиметр. Андан булдан арзаныраагы десеңиз, мыноолор болот. Бамбук шейшептер. Буну түгөтүшкө 100 сомдон кылып коюп атабыз азыр бамбук шейшепти. Синтетика аз маз аралашат. Андан кийин турецкий шейшептер. Булар рулону 170 сом болуп көтөрүлүп калды. Мурункуда 150ден айтканбыз да, азыр өзүбүзгө андай келбей атат, 170ке көтөрүлдү. 5100 болот рулону, 30 метр. Андан кийин жана мына мамалак деген төшөгүбүз мурункудагы. Мына ушул мамалактар. Мына цвети жаңы келген ошо. Бул мамалактын новинкасы экен, э? Жаңы түсү. Жаңы рассетка. Мына. Жана бул плюс оймо деп коет, мына ол көпөлөк оймосу, ушул эки цвет. Бул кандай оймо дейсиз? Бул плюс оймо. Плюс оймо. Бул көпөлөк оймо. Бул аттарды ким, сиз өзүңүз койгонсузбу? Ооба, өзүбүз коебуз да. Атаганга вообще современный аттарды койгонсуздар го. Плюс оймо, көпөлөк оймо. Жана мына 3Днын ошол 12 000, 13 000дик арзаныраак төшөктөрүбүз. Анан мына жана курак эт төшөктөр азыр кыжымды азыраак кошуп калышкан. Эт төшөк жамынчу бир адамдык, бир кишилик көрпөчө деп койсоңуз болот. Бишкекте жанагындай орус көрпө, орус көрпөчө деп коет ушулар. Бир кишилик көрпөчөлөр 1200 сомдон. 1200 сом, э? Мына ал жана ыйластар азыр скидка менен 65 сом, 60 сомдон кылып коюп атабыз түгөтүшкө. Булардын ордуна жана эки кыртыктар бар. Ширина эки кыртыктар 100 сомдон. Ширина 2,40, 50 метр. Анан жана вышивкалар мына кыжымдын ордун алып атышат. Метри 800 сом, ширина 1,60. Миллионник жер төшөктөр 1000 сомдугу бар, 550 сомдугу бар, оригинал, подделкасы. Сизде рулон рулон болуп дагы турат экен. Ооба, рулон рулон дагы алышат. Мынолор жана төрт көрпөчөлүктөр. Ушул дагы интернетте көбү 500 сомдон деп чыгарганда, ширинасы энсиз болот. 3 метр деп коет, бөлгөнүңүздө 70 сантиметр болот. Мыналар ширинасы 80 ровно чыгат и качество калыңыраак болот, жука эмес. Демек, сиздеги интернеттегилерге караганда размери чоңураак экен. Жана курак көрпөчөлөрдү биздикилер, оштуктар, көбүнчө 80 ровно алышат да. Бизде Бишкекте көбүнчө 70тик сантиметр, 2,80диктерди эле жакандөзгө 500 сомдон деп сатып атышат. Аларды алгандар күйүп атышат уже. Кыжымдардын ордуна кошконго мына добарлар. Добар баягы ширинасы 3 метрликтер бар, эки төшөк чыга тургандар. Хорошо, Мээрим айым, сизге чоң рахмат. Атайын убактыңызды бөлүп, биздин Элдик каналынын көрүүчүлөрүнө ушундай сонун маалыматты бердиңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, Мээрим айымдын номерине сөзсүз түрдө видеонун астына чыгарып коебуз. Өзү менен түздөн түз дагы сүйлөшүп, кээ бирки мен сурабай калган суроолорду өзү менен дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Биз азыркы учурда Кара Суу базарында, 11-ряд, 66, 67-контейнерге түз эле ушул Мээрим айымды издеп келсеңиздер болот экен. Товарларын өзүңүздөр көрдүңүздөр, бааларын көрдүңүздөр. Доставкасы бар, Кыргызстандын баардык жагына жеткизип бергенге. Саат кечки саат 10дон кийин чалбаңыздар, суранып. Ооба, түнкү 1-2лерде чалбагыла, тынчын алып. Россиядан айрыкча аябай көп чалышат экен. Мен WhatsAppтан обязательно баардыгыңыздарга жооп беремин. Чалбаңыздар, сураныч. Мен суроо берип койсоңуздар, мен ар бир сүрөтүнөн бери комментарий менен жазып жөнөтөмүн ар бириңиздерге. Ооба, WhatsAppтан жазасыздар, дароо жооп бербеген болсо, чыдам менен мындай күтүп турасыздар. Ашып барса, 2 саат, 3 саатта жооп берем, болбосо сразу жооп берем. Жооп бергендерим билишет. Хорошо, чоң рахмат. Видеого лайкты басыңыздар, достор, комментарийди жазыңыздар, достор менен видеону бөлүшүңүздөр. Биздин Элдик канал менен ар дайым бирге, биздин Элдик канал менен бирге болуңуздар. Кийинки видеолордо кандай, кайсыл товар боюнча тартайлы, ал боюнча дагы видеого жазыңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.